Менин дарегиме шайлоочуларыман келген каттар жөнүндө бир сүйлөшүп алсакчы, ошону өкмөткө жеткирип бериңиздер дегенден. 1-Май районунда Месароша 99 дарегинде деген турак жай бар да. Ошол турак жайда 72 батир, 1999-жылдын 31-октябрында номер 1170-Р буйругунун негизинде имаратка кызматтык турак жай макам берилет экен. Бул деген ГСИНдин имараты жөнүндө сөз болуп атат да. ГСИНдин баласында бүгүнкү күнгө чейин бар экен, бирок ГСИНде мындай каражат же үй эскирип калган, территориясы жарым гектар экен. Анан ушул мен мэрияга кайрылат элем, балансыңарга алып, Минстройго кайрылат элем, жалпы өкмөткө кайрылат элем. Ушул жерде элдер кайрылып атат, газыбыз жок, кышында үшүйбүз дейт. Ошол шарттарды түзүп бериш үчүн ушул биз строй компания менен өкмөт сүйлөшүп берсе, ушул же тиги ГИК болсо дагы, бирок кепилдик менен бизге нормальный шарттарын түзүп берип туруп, үй салып берсе жакшы болмок деп, ушул үч ГСИН, мэрияна, Минстройду бириктирип бериңиздерчи деп сурангандыктан, өкмөт өкүлдөрүнө сиздерден суранам да, ушул маселени караштырып койгулачы. Бул биринчиси. Экинчиси.